Саламатсыздарбы, Кара Кулжа айылынын тургундары! 5-июлда Кара Кулжа айыл өкмөтүнө шайлоого талапкерлердин саны алтоо болду. 28-июнга чейин катталган талапкерлердин саны алтоо. Аларды атап өтсөм: Ормекеев Айбек Алимбекович, Эргешев Турдумамат Шермаматович, Кадыров Данияр Шеркулович, Бекенов Султанбек Абдураманович, Насирдинов Кадырали Маматазимович. Жогоруда атап кеткен алты талапкерлердин алтоо тең күчтүү акелерибиз. Кайсы талапкер айыл өкмөткө барып катталса да, Ош областынын Кара Кулжа районунун Кара Кулжа айыл өкмөтүнүн жүгүн аркалап көтөрүп кеткенге чоң ишеничтемин. Эң негизгиси, жакшы айыл өкмөт болуп иштеп беришине тилектешмин.